Сегодня, 20 мая, для кафедры неврологии и для всех неврологов Кыргызстана особый день, потому что мы отмечаем 95-летие со дня рождения великого кыргызского невропатолога, академика Мырзалиева Арсенбек Мырзалиевича. Сегодня прошел ученый совет в стенах Кыргызской государственной медицинской академии. Пришли большие ученые, академики Дюшек Кудаярович, Абдухалим Раимжанович, Миталип Мамытович, пришли ученики, пришли заведующие кафедры, коллеги, родственники. И сегодня вспоминали тепло о том, что сделал Арсенбек Мырзалиевич для неврологической службы. Он создал неврологическую школу большую. Благодаря его заслугам кыргызская неврологическая служба получила свое развитие, и сейчас невропатологи Кыргызстана являются его учениками, продолжают его дело. Хотела сказать, что еще помимо ученого совета мы отмечаем 95-летие проведением конференции, которая пройдет на его родине, курорте Иссык-Ата. Эта конференция соберет не только неврологов, но и нейрохирургов, которые помнили, которые чтят его память, его заслуги. Биздин агайыбыз, устатыбыз Мырзалиев Арсенбек Мырзалиевич бүт өмүрүн баягы илимге, өз кесибине арнаган инсан, өз кесибине аябай сүйүнгөн инсан деп айта алам. Бүт мен ушул илим жактап жүргөн учурда дагы эң башынан аягына чейин баягы бизди коштоп, жардам берип, ар бир эле илим эмес, жашоодогу болуп аткан биздин кыйынчылыктарыбызга, оорчулуктарыбызга чейин сурап, кандай ишибиз, кандай үй бүлөбүз кандай, баарын сурап жардам берчү. Бул, албетте, моралдык жактан дагы чоң жардам болчу биз үчүн. Бүгүн мен мына таанышып кеттим, баардык өмүр баяны менен, бир эле мени менен эмес, баардык окуучулары менен ушундай мамиле кылчу экен. Бул, албетте, биздин бүт өзүнүн окуучуларына, келечек муунга ошондой мамиле кылууга, ушул устаттан эмне үйрөнсөк, ошону берүүгө жардам берет деп ишенебиз. Устат көрбөй устат боло албайсың дейт. Ошо мен ойлоймун, аябай бизге сыймыктуу бир устат көрдүк деп эсептеймин. Өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин дейт. Дал ушул сөз биздин агайыбыз, улуу инсан, академик Мырзалиевич Арсен Мырзалиевичке татыктуу деп эсептеймин. Ушул кишини эскерип, ушул кишинин жакшы жактарын айтып кетип, жаш муундарга бир эскерүү катарында көргөзөлү деген организаторлорго, Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын ректоруна, Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын неврология кафедрасынын жетекчиси, медицина илимдеринин доктору Мамытова Эльмира Миталиповна чоң, терең ыраазычылык билдиребиз жана башка анын окуучуларына, жакындарына чоң ыраазычылык билдиребиз.